александр станисланович добры рон украинанын куралдуу күчтөрүнүн башкы командачысы александр сырский армиясы курск облусунда соңку бир суткада беш жүздөн бир жарым чакырымга чейин алдыга жылганын билдирди ал ошондой эле жалпысынан жүз он беш чарчы чакырым аймак украина армиясынын көзөмөлүнө өткөнүн кошумчаладытгенеал сырскийгенерал сырский ошондой эле сужа шаарын орусиялык аскерлерден бошотконун билдирди учурда ал жакта украин аскердик комендатурасы түзүлүп жатат андан тышкары бир нече калктуу конуш да бошотулган жалпысынан алардын саны сексенден ашты мен мунун баарын камсыз кылган ар бир жоокерге ыраазымын москва азырынча кырктай гана калктуу конуш украин армиясынын көзөмөлүндө экенин билдирүүдө өз кезегинде орусиянын коргоо министрлиги курскидеги украин аскерлерине жана техникасына сокку уруп чоң жоготууларга учуратканын билдирди эки тараптын тең маалыматтарын азырынча көз карандысыз булактардан ырастоо мүмкүн эмес орусиянын коргоо министри андрей белоусов он бешинчи августта башкы штаб чек аралаш облустардагы калкты жана инфратүзүм объектилерин коргоо максатында кошумча чаралар каралган план түзгөнүн билдирди Менің бұйрығым менен орусиянын министерлігінде чегаралаш аймақтарды белгород брянск жана курск облустарын қорғау бойынша координациялық комитет түзілді. Аның курамына аскердік башкармалыкка керген мекемелердің жетекшілері башкы штабдын өкүлдөрү орусия федерациясының субъект башшылары кирет ал арада орусия украинанын оккупацияланган аймактарынан курск облусуна 1000 миң аскерден тұрған бир аскер бөлүгүн телеканалы өз таянып қабарлады. Бұл маалыматты Пентагондың өкілі дарастады. Украинадағы украинадагы айрым орусиянын аскердик бөлүктөрү курскинин аймагына жөнөтүлгөнүн көрдік. азырынча бұл алгачкы ғана кабарлар ошондуктан мен азыр так сандар же кандайдыр бир максаттар тууралуу ишенимдүү түрдө айта албайм бирок биз кандайдыр бир кыймыл байкадык анткени менен эксперттердин белгилешинче бир нече миң жоокердин которулушу фронттогу кырдаалга таасирин тийгизбейт маалыматтарга караганда орус бийлиги курск облусундагы коргонууну негизинен армияға жаңы чакырылгандардын эсебинен бекемдеп жатат германиялык генерал майор кристиан фройдингтин айтымында курск операцияға операцияға 10 миңдей украиналық аскер тартылған. аларга қаршы тұрған орыс күштері қанчы екені белгісіз. курск облысында федералдық денгелдегі өзгөчө кырдаал режимі жарияланған. Аймақтан учурда 150 мінден көп тұрғын эвакуацияланғаны қаварланды. элиза кененбаева Азаттық